Анда эмесе устатыбыз айтып жүргөн дастандан үзүндү угуп алалы. Устатыбыздын шакирти Улукбек Токтоболот уулу. Кел, Улук, Курманбек дастанынан айтып бер. Сүрөп колдоп алыңыздар. Илгери кыргыздар 3 күндө 3 түндөп дастан, Манас, Айкөлдүн баянын уккан. Курманбек баатырдын аккан дозуна керээзин айтып турганы. Атам каргап ат бербей калдым кара талаада, менден салам айта бар, каралдым жалгыз балага. Сенин таза жаныңа, жарадар жаным садага, кызыл жорго тайыңды мине турган алым жок, кызыл күрмөш айыңды кийерге бүтүн далым жок, кызыл памил чайыңды иче турган чагым жок, кара жорго тайыңды мине турган алым жок, карагым капшайыңды кийерге бүтүн далым жок, кара памил чайыңды иче турган чагым жок. Мен бул жерде өлөрмүн, өлгөндөн кийин көмөрсүң, алганы шай бейбакка уйгузганы жөндөрсүң, жолду ыйлаган жалгыздын досун жаш калганын көрөсүң, топурагы чаңдаган турбандын жайык талаасы, туурасы бийик чоң коргон достун калаасы, туурунда шаңшып ач калган тумшугу жоктун баласы, туюктанып өлдү деп душманын сайган жарасы, топуракка төгүлүп тунарар көздүн карасы, карчыты бийик чоң коргон хан досуңдун калаасы, какшанып жалгыз ыйлаган мен шордуунун баласы, кабылдап кетип өлдү де калмактын сайган жарасы, кара жерге төгүлүп акашаяр көздүн карасы. Жолдо коргон көрүнсө четинен тийип өткөндүң, жолду ыйлаган жалгыздын бетинен сүйүп өпкөндүң, адырдан коргон көрүнсө тийип өткүн четинен, 6 жашар жетимдин сүйүп өткүн бетинен, кыз кезинде жол кошкон кыяматты болжошкон, алганы шай бейбаккаң айрылдың деп бир угуз, кызыл чаар жолборстон абалы жашта жол кошкон, акыр кетти болжошкон, алганы шай бейбакка айрылдың деп бир угуз, язуусу болот жолборстон. Катын деле болсо канышай ээлеп турсун аламды, эл журтуна мен жактан айтып өткүн саламды, камыш башы каламды элге саламды, каны жок караң калышкан калың элге жаманды, эрбейгенден сербейген эбелек башы каламды, эсиңен алып жан досум эл журтума саламды. Баракелде, чоң рахмат, кол чаап коюңуздар. Улукбек Токтоболот уулу, дастанчы, манасчы, төкмакын. Чоң рахмат. Бүгүнкү Элмирбек устатыбызды эскерип келген элге ыраазычылык билдиребиз.